Жол инспекторлары айдоочуларды суук күндөргө эртелеп даярдануну сунуштайт. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы белгилегендей, кышкы дөңгөлөктөргө өтүү үчүн кардын калың жаашын күтүүнүн кереги жок. Адатта айдоочулардын басымдуусу кар жаап, суук түшкөндөн кийин унаа сервистерине кайрылгандыктан аларда узун кезектер байкалат. Ал эми трассада болсо жайкы дөңгөлөктөр менен жүргөн айдоочулар авариялык абалдарды жаратууда. Белгилей кетсек, синоптиктер ушул жумада үшүк жүрөөрүн эскертүүдө. Акыркы сутка ичинде республиканын аймагында 18 өрт кырсыгы катталды. Аларды өчүрүүгө 28 бөлүм жөнөтүлгөндүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Адамдар жаракат алган эмес. Аксуу районунун Аксуу айылындагы тоодо кураган чөп өрттөндү. Өрттү өчүрүүгө өзгөчө кырдаалдар министрлигинен 20 куткаруучу, Токой жарбасынан 45 адам, ички иштер министрлигинен 10 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 40 адам, жалпы 115 адам тартылган. Өрттүн себептери такталууда. Эле белгисиз себептерден улам Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунда Subaru Forester үлгүсүндөгү унаа толугу менен өрттөнгөн. Салык кызматынын инспектору 80 000 сом өлчөмүндө пара алып жатып кармалды. Ал өзүнүн кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, айыптык санкцияларды салам деп коркутуп, маселени ишкердин пайдасына чечип берем жана мындан ары коргоп турам деп ишкердин 200 000 сом өлчөмүндө пара талап кылган. Экономикалык кылмыштарга каршы мамлекеттик кызматынын кызматкерлери козголгон кылмыш ишинин алкагында ыкчам издөө иш-чараларын жүргүзүү учурунда Жалал Абад шаарында 80 000 сом өлчөмүндө паранын биринчи бөлүгүн алып жаткан жеринен Жалал Абад шаары боюнча мамлекеттик салык кызматынын салык текшерүүлөр бөлүмүнүн улук инспектору кармалды. Анын баш коргоо чарасы каралып, Бишкектеги СИЗО 1-ге киргизилди. Социалдык өнүгүү министри Таалайгүл Исакунова 2017 жылы премьер-министрден уруксаат албай дипломатиялык паспорттарды колдонуу менен Америкага баргандыгы аныкталды. Бул туурасында башкы прокуратура өз текшерүүсүнүн жыйынтыгына таянып билдирүү таратты. Маалыматтарга караганда, Исакунова былтыр 6-9 ноябрь күндөрү эмгек өргүсүндө болуп, алгач Америкага, андан соң Аргентинага сапары менен барган. Мындан сырткары өкмөттүн каршылыгына карабай Таалайгүл Исакунова былтыр Санкт-Петербург тагы жыйынга катышып келген. Ошондой эле башкы прокуратура жакында жаңжал менен иштен бошотулган социалдык өнүгүү министринин орун басары Зооракан Каденова Иран жана Түштүк Кореяга сапары учурунда дипломатиялык паспортту жеке иштери үчүн колдонгондугу кабарланды. Аламүдүн районунун Байгелди айыл округундагы Байтек тоосунда кураган чөп күйдү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, өрт саат таңкы 4:30 башталган. Тилсиз жоонун кесепетинен 450 гектар кураган чөп күйгөн. Өрттү өчүрүүгө 155 куткаруучу тартылган. Өрт саат 3:00 толугу менен өчүрүлгөн. Азырынча өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.